Программабызды улантабыз. Ушул жума бою урматтуу туугандар, сиздер менен биздин темабыз демилге темасында болот. Жаңы демилгелерди, жаңы демилгечилерди сиздерге тааныштырып турабыз. Мына ушундай куурчак жасаган демилгени көтөрүп, жана дагы ушундай ийгиликтерди багынтып келе жаткан бир улуу инсан жана устатыбыз бар. Бизде бүгүн конокто куурчак жасаган кол өнөрчү Гүлнара Бердикожоева эжекебиз. Саламатсызбы Гүлнара эже, кутмандуу таңыз менен куш келипсиз. Абдан кубанычтабыз. Куурчактарды жасаганыңызды көрүп алып эле дароо эле жаныбызга дагы алып алдык. Момундай сонун стилдүү, заманбап саркеч сонун куурчактарды жасап алектенип баштаган экенсиз. Канча убакыттан бери? Буну мен баягы интернеттен көрүп, илхам келип кетип, куурчактарды жазып баштаганыма ишенсеңер, ишенгиле, ишенбесеңер жок. 2 ай эле болду. Ишендик. 2 айдын ичинде ушундай жакшы алып кеттиңизби? Анткени мен буга чейин баягы кол өнөрчүлүк менен алектенип, баягы иштеп жүрчүмүн. Кийиз менен, ар кандай жанагы таштар менен. Демек тажрыйба бар. Анан эмнеге куурчак? Жаман. Эмне үчүн курчак? Бирок биздин могу Кыргызстанда азыр Кудайга шүгүр кол өнөрчүлөр көбөйүп келатат акыркы убакта. Баягы улуттук колориттерди көтөргөндөр дагы көп. Анан Кыргызстанда вот ушун куурчак жасагандар жок экен да. Же болбосо сейрек. Бирок буга чейин мен деле көрөлүк мен ооба. Бирок Россияда эң көп куурчак жасаган кол өнөрчүлөр Россияда экен. Мен изденип, карап, баягы салыштырып жатып, биринчи куурчагымды ошо октябрь айында жасагам. Ал куурчакты мен кызыма Жасап белекке бергем. Аябай сүйүнгөн болуш керек. Аябай сүйүнүп, ыйлап ал куурчагы сүйдү. Эми ушундай Жакшы куурчактуу болуп атса, элестет. Мен жасап атканда ал көрүп аткан, анан баягы магабы дегенде, жок ай сага эмес, мен жасап көрөйүн жөн эле деп койгом да. Бирок анын чачын жиптен жасаганбыз биз. Чынын айтсак 2 күн эми баягы изденип атып, ушинтип ой келип, ошентип жаралды да бул ойчу. Чындыгында жакшы да, себеби дегенде азыр көп эле оюнчуктарды, ошол эле куурчактарды негизи эле адамдар көп алышат туурабы? Жаш балдарын алганда дагы баягы Кытайдан келген оюнчуктарды алышат. Аларды сапатсыз канча деген изилдеп чыгышты го, жана окумуштуулар, ошол эле доктурлар ичинде жаман нерселер бар экен, баягы балдарга зыян депчи. Сиздикин айтып өтсөк, сиз эмнеден жасайсыз? Негизи эле бул бардык ошол эле бул чачтарды каяктан алып келесиз дегенде, бул жөнөкөй эле парикти же бөлүп жасап коесузбу? Бул жалаң жанагы ХБ материалдан жасалат. Биринчи баягы эмеси, мен плюстарын айтып кетейин. Бул жумшак материал болот. Мына ичине холофайбер, синтепон деген наполнительдер болот. Ошондойдон толтурабыз. Балага же болбосо кичинекей балагабы, чоң кызгабы, мындай эч нерсесин баягы тутуп албайт, эметип албайт. Мына башы дагы жумшак. Башы дагы жумшак. Башы баягы губкадан жасалган топ сыяктуу. Мына кармап көрсөңөр болот. Анан башында эчтеке жок, башында бар. Ичинде. Ичинде эми баягы губкадан жасалган эми. Тыгыз кылып жанагы жасагансыз. Анан баягы улам жасаган сайын мен бир куурчакты баштагандачы баарын эле бирлик ала менен тигем. Бирок таң калыштуу нерсе да бул, мен түшүндүрө албайм силерге. Ар бири бою ар башка чыгат. 29 сантиметрден 32 сантиметрге. Бирок мен билбейм эмне үчүн баары эле бир материалдан жасалат да денеси. Бирок бойлору ар кандай болуп калат. Бойлору ар кандай болуп калат. Дене түзүлүшү арык, кичине толкураак, эми ар кандай чыгат. Анан кийин мына кебетелери да ар башка чыгат да.
Мына ар башка чыкканы сизге жакшы. суроо бергим келип атат. Бул бир курчакты жасап чыгыш үчүн чыдамкайлык, колдун кол өнөрчүлүгү, түстөргө болгон жакшы табит жана ошондой эле бул ушундай бир айкел жасап аткан сыяктуу бир колдун дагы жөнөмдүүлүгү керек да, туурабы? Анан кийин бир курчакты жасадыңыз. Канча убакыт жасайсыз? Анан кийин баасы канча болот? Мына ушул суроо көрүүчүлөргө да кызык болуш керек. Ооба. Бир курчакка жасап атканда бул жерде дизайнер да болушуң керек, сүрөтчү да болушуң керек, чебер дагы болушуң керек. Туура. Баардыгын силер айткандай Бир алып кетиш керек. бир алып кетиш керек да. Көп кырдуу талант болуш керек. Анатомияны да жакшы билиш керек. Анан бул курчактарга мен бир курчакка 2 күн талап кылынат. Эгерде кимдир бирөө заказ берсе, 2 күндүн ичинде гана даяр болот. Чачтарды мен Москвадан заказ менен алдырам. Бул жерде Кыргызстанда чачтар жок экен, издеп таппадык. Кытайдан заказ берсе болот экен, бирок сапатсыз болуп калат. Анан Москвадан мага жөнөтүшөт атайын. Анан Канча турат баасын билсек? баасы 2000 сомдун тегерегинде. 2000 сом тегерегинде. Урматтуу туугандар, 2000 сомго алсаңыздар болот. Ал эми сизди каяктан табабыз, кантип табабыз? Кызыбызга же болбосо дагы ушундай бөбөктөрүбүзгө, чоң эле кишилерге деле белек кылсаң болот болуш керек. Өзүнүн кебетесин окшоштурупчу. Канча болот жанагы каяктан табабыз? Менин Инстаграмда баракчам бар. Гүлнара Бердикожоева. Жок. Ким деп табабыз? Мастер ылдыйкы сызыкча dolls.kg. Ошол жерде мастер интерьерный ылдыйкы сызыкча dolls чекит kg. Ошол жерден таап, ошол жерден бардык буга чейинки болгон жумуштарымды көрсө болот. Калышыбызча буйрутма Өздөрүнүн сунуштарын, өздөрүнүн каалоо тилектерин, өздөрүнүн баягы Нияздын келбети менен деле курчак жасасак болот, туурабы? Ар кандай сунуштарды берсе эле сиз сөзсүз түрдө аткарып бересиз. Буйрутма бар. Анан ошо интернеттен көргөм да. Бирок мага мындай туш боло элек. Баягы тойлор болуп атпайбы? Свадебный көйнөкчөнүн кызы жанында тиги баласы менен экөөнүн дагы чогуу заказ берсе болот. Азыр жаңы жылдык майрамдар келатат. Нияз туура айтып атат, бул кичинекей эле бөбөктөр үчүн эмес, бул баягы чоң кыздар үчүн, келиндер үчүн, баардыгына эле сүйкүмдүү көрүнөт го дейм. Ооба, оригиналдуу болот. Эң негизгиси оригиналдуу жана эксклюзивдүү болот. Бул курчак бир эле экземпляр болот. Сизде бар. Башка эч кимде болбойт. Бир эле Мисалы үчүн мен мону жасасам, ушуну точно кайталап кайра боло албайт. Кичине окшошу мүмкүн, бирок баягы мен айткандай дал ушундай чыкпайт. Туура. Рахмат сизге, Гүлнара, чоң рахмат. Сизге ийгилик каалайбыз. Мындан ары да курчактарыңыз көп болсун. Ооба. Колуңузга береке. Келип бергениңизге рахмат. Ар дайым ушундай кыргыздын кыздарын, айымдарын, кыргыз элине ушундай жакшы жылмаюу, жакшы сезимдерди тартуулап жүрө бериңиз. Ишиңизде ийгилик болсун.